Гүл бұл қоздықтын назиктіктен символы болып саналады емес пе? Андықтан бүгінгі гүлден өтірмегімізді Гербера гүлі туралы жақыннан танышамыз. Бізменен бірге болыңыздар. 18-ші ғылымдың атақты гүлі Гербера. 80-ден ашық түрі белгілі. Көпшілдің өсуші астрагүлдер түркіміне кіреді. Гербера бұл түштік Африканың гүлі болып есептеледі. Өлкесі ошол жақ. Анан кейін Гербераның короодо өстүрө турган түрү бар, үйдө да өстүрө турган. Мисалы үчүн ал бул үйдө өсөт, бийиктиги 30 сантиметрге чейин гана жетет. Гүлдөшү эрте жаздан баштап кеч күзгө чейин гүлдөйт. Кышындасы бир аз дем алат. Аталган гүлдүн топурагы жылуулукту жакшы көргөндүктөн шарттуу температура +20-22 градусту түзүүсү кажет. Ал эми гүлдөсү аяктап уйкуга кеткен учурда 16-17 градус ылайыктуу. Сууну жумасына 2-3 жолу идиштин төмөн жагынан коюп сугарууга болот. Нымдуулукту жактырат. Күн сайын жалбырактарына суу сеэп, чаңдарын тазалап туруу керек. Нымдуулукту жактырат, бирок суу сепкенде гүлдөрүнө тийбеш керек. Болсо гүлдөрүндө кара-кара дактар пайда болот да. Жалбырактарын гана же болбосо четин эле суу сеэп койсо болот. Ошондой эле жанына жаз мезгилинде жанына бир идишке суу куюп коюп койсо да болот да. Таң эрте күн нуру тийчүү терезелерге жайгаштыруу гүлүңүздүн жакшы өсүп, бат-баттан гүл ачышына эң сонун шарт түзүп бере алат. Андан сырткары короңуздун бир аз салкын, шамал тийбеген жерлерине да өстүрсөңүз болот. Түрлөрү аябай көп болот. 20 түрү бар, түсү болсо аябай көп. Только көк түсү жок. Калган баары эле бар да. Гербераны уругуна көбөйтсө болот. Анын ошондой эле түбүнөн бөлүп тамырынан көбөйтсө болот да. Гербераны жылына бир жолу, жаз мезгилинде көчүрүп олтургузуу ыңгайлуу. Эгерде чоң идишке олтургуза турган болсоңуз, болгон аракети өсүгө кетип, гүлдөбөй калат. Ошондуктан чакан идиштерди колдонгонуңуз оң. Азыктандыруучу заттарды айына 2 жолудан берүү сунушталат. Кошумчалай кетсек, гербера үзүлүп алынган соң, сууга салып койсоңуз 20 күнгө чейин солбой тура берет.